Арчебешик коонусунун тургундарына сел жүрүү коркунучу жок. Шербет жаңы труба коюлган жер, эч кандай каптоо жок. Акыркы 20-30 жылда Маңкажар коктусуна жакын турак жайларды жыл сайын өшүрүлүп жааган жамгырда суу каптап келген. Мындан бир ай мурун Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев өшүрүлүп жааган жамгырда селди алдын алуу иштерин өзгөчө көзөмөлгө алып, алдын алуу чараларын тез арада жүргүзүүнү тапшырган. Биздин көйгөйлөрдү чечип берет деп биз да үмүттөнүп отурабыз. Биз да аракетибиз кылабыз, ишти аягына чыгарабыз. Аягына чыкмайынча эч ким бияктан кетпейт. Өз учурунда кабыл алынган чаралар Арчабешик коонушунун тургундарына өзгөчө кырдаалдан сактанууга жардам берди. Мурун биздин суу мына бул арык менен келчү. Мына бул жакта арык бар болчу, бул жакта арык бар болчу, бирок бөлүнгөн эмес болчу. Мэр мырза дагы ошо келип, Айбек Жунушалиев жолдорго жардам берет, күнү кылабы, техникадан жардам берет, колдон келген жардам деп, мынтип суну экиге бөлүп берди. Шербет көчөсүндө отурабыз. Өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жер буга чейин селдин оозунда болчу. Анан кийин шаардын мэри Айбек Жанышбекович өзү келип, ушул жердин тургундары менен жолугуп, анан проблеманы көрүп, анан шаардык бюджеттен каражат бөлүп берди. Азыр жаан чачында келген суулар турак үйлөргө коркунуч жаралбай калды. Шаардык кызматтардын жана Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан эки сел каптоочу жайда механикалык тазалоо иштери жүргүзүлдү. Бүгүнкү күндө аталган биринчи тилкеде селдин үстүңкү калдыктары тазаланып, экинчи тилкеде азыркы учурда тазалоо иштери уланууда. Азыркы учурда Бишкек шаарынын түштүк батыш тарабында жайгашкан Маңкажар коктусунда турабыз. Бул жерде Арчабешик конусун сел сууларынын каптоосунан коргоо максатында эки сел тосмо курулган. Ылдыйкы сел тосмо бул жерде үстүңкүсү нары дагы бир 500 метр өйдөрөктө жайгашкан. Кийинки келген жамгырдын сууларын кармап калышы үчүн. Маселени чечүүгө мэрдин резервдик фондунан каражат бөлүнүп берилген.